бизде эки кыргызстан балдарым эртең кайсы өлкөдө жашайт кандай өлкөдө жашайт ошонун баарын бийлик көрбөй жатпайбы менин рыза болгонумдун себеби ушу да же көрмөктөн калып атат же укмактан калып атат митингке чыкса эле бул мага каршы менин бийлигимди тартып алайын деген кыргызстандын 3,5 жарым миллиону депутат болгонду каалайт алган 2,5 миллион миллиону президент болгонду каалайт оозунда ке болгону эле президентке кайрылып атат б алты жылдан кийин сен да каалабасаң да кетесиң эмнени бекемдейсиң сен бул эмненин көрсөткүчү бул комплекстин улуттук өксүк комплекстин көрсөткүчү да анан кээде ойлоном да ушул өлкөбүзө ушул айымдарга эле керек окшойт биздинчи сиз мына эки миң он жетинчи жылдан бери моу твиттер эмеде аябай активдүү болуп атасыз да и ошондой эле бул активдүүлүк дагы көбүрөөк бийлик бутактарын мындай сындоо менен да дагы көрөкчү ушунуңуз менен дагы белгилүү болуп атасыз эмне үчүн буга чейин сындабай эки миң он жетиден баштап сындай баштадыңыз бийлик бутактарынчы эми мен эки миң он жетиде өзүмө твиттерди ачтым да ага чейин деле мен сындап келгем дайыма эле эми бизде азыр эмне айтсаң сындоо катары кабыл алат да кабыл алынат да мен ушул акыркы жазган твиттерлеримде ушул бир оюмду жаздымбаы өзүмдүн ойлонуп келген мен өзүмдүн өлкөм менен абдан кыялдангым келет бул ә, күн келет деп дагы ишенем ушунчалык кыялданып ушунчалык эч кимге айтпасам дагы ушул ә, баягы сыймыкты сезгим келет да сыймыктанууну сезгим келет а бирок азыр тилекке каршы эми тегерегибиздеги болгон окуялар акыркы окуялар деги эл күндөлүк болуп аткан окуялар ә, буга эми жол бербей атат бирок мен ә, ә, баягы өлкө дегенде эле биз баягы бийлик емес өлкөнүн эң биринчи эң улуу жарандары адамдары бар биздин өлкөнүн абдан сыймыктана турган көп да мен билем да бирок мен жанагы менин ошол балким твиттерде чыккан нерселерим ошонун ызасы да кандай ызасы биздин өлкөдөгү адамдар биздин менин мекендештерим кыргызстандын төрт бурчундагы мекендештерим кыргыз жарандары кыргызстандыктар абдан активдүү мобилдүү демилгелүү анан абдан мындай баягы өз алдынча оокат кылгангы көнгөн анан баягы өнүгүүгө карай жол алган мекендештер да а менин оюмча ушуну өкмөт баягы бийлик ушуну баамдай албай ушуну аңдай албай анан көбүн эсе ушулардын баягы жолун тосуп мындай алардын четке кетүүсүнө же болбосо де демилгесине ә, демилге алуусуна жолтоо болуп мындай тормоз болуп атат да мен көбүнчө ошол нерселерди аябай сындайм да болбосо биз эгер бийликке карабай биз бүгүнкү күндө бийликке карабай өнүккөн өлкөбүз бүгүнкү күндө биз жанагы биздин жетекчилерге карабай биздин атка минерлерге карабай өнүккөн өлкөбүз өлкөлөрдүн баары өнүккөн өлкөлөрдүн баары мындай да баягы бийлик жетекчилик локомотив болот оо анан алар аркасына ошол потенциалды дараметти чиркейт анан алдыга карай жол алат да бизде болсо эмне болуп атат алдыға жылам умтулам өнүктүрөм өнүгөм дегендин баарынын алдына тормоз болуп эле өлкөнү атқан минерлер тилекке каршы артқа тартып атат да мен ошонун ызасы анан баягы твиттер бир аз дагы ба жаза берип анан тwittер мындай кишини дагы мындайбир жазуучу кылат экен да ошондой мен бир өзү билинбей эле ошо эки жылда жаза берим мындай сынчыл жазуучу болуп калдум окшойт бүгүн твиттерде дагы окудум да өзгөчө мындай жакшы бір кыргызстанды элестетип жазыптырсыз да бұл негіз жакшы нерсе качан болот бул нерсечи ә, мен бир нерсе айтам бизде ә, эки кыргызстан бар ә, бул ә, сиз айткан жанагы менин твиттеримдеги бул кыргызстандын көрүнгөн жагы да көрүнбөгөн ә, күнүмдүк баягы ә, карапайым ә, турмушта күнүмдүк турмушта көрүнбөгөн бир кыргызстан бар көп сыртка чагылдырылбаган бул кыргызстан абдан сонун кыргызстан ә, мисалы мен өзүм деле айтып берейин түн ичиндө биздин короодо мисалы кечэ күнү эле болгон окуя кошуналардын барды чогулуп саат 11 он бирге чейин ошол жанагы биздин жолдун үстүндөгү бузулуп калган жолду өзлөрү биригип ошол жерде жашы ғарысы ошол жердеги кер жанагы ежекелер, апалар мындай колдоп турду анан биз жолду баардыгы мындай биригип оңдошту да оңдоп атышат азыр дагы ошол процесс жүрүп атат мисалы пандемия убагында ошол мен элимдин ошонсун көрдүм аябай бири бирине каралашты кошуналар биригип аяг бул жерде муктаж бирөө бар экен жардам берели деп анан баягы ә, мисалы ә, мен өзүмдүн деле мисалы келинчегим жетим балдар менен аябай алектенет анан ә, мисалы ошол эчтекеге ә, карабай күнүмдүк турмушта коллегалар менен чогуу мисалы жетим балдардын муктаждыктарыны баягы чечүү талаптарына баягы маселелерини чечүү жолунда абдан көп эмгек сарп кылышат да ишкери менен журналисти менен жарандық коому менен баягыл доктору менен милициясы менен бүгүнкү күндө таптакыр башка бир кыргызстан бар абдан сонун кыргызстан бар да мисалы жакында эле болду ошо мен аны дагы твиттерге жазып чыктым мисалы пандемия убагында коомдук транспорт жок болады, ошондо мен кетип баратсам бир эжеке милиция эжеке машинесин токтотуп мени каяка барасың иним деп анан экөөбүз ошо ал дагы чарчап мени жеткизиш эмеме дарегиме чейин жеткирип койду жолдо ошол ә, баягы ә, ал дагы нөөмөттөн чыгып кетип баратыптыр чарчаптыр абдан канча күндөн бери үй бүлөсүн көрө элек экен бул эмнени көрсөтөт аябай элбизде дарамет бар экенин ошол ә, ә, элибизди мындай ә, ә, бир көрөңгө элибиз мындай ә, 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 алдыга умтулган өнүккүсү келген экенин көрсөтөт да биз ошону биз баягы мен бийликти сындаганымдын себеби бийлик ошол биздин ички дараметке потенциалга көңүл бурбай атат да баягы чечүү жолдоруну анан баягы өнүгүү жолуну же болбосо баягы алдыга жылдыруу жолуну сырттан издейт да же карыз аркылуу же болбосо кандайдыр бир түшүнүксүз жана еэске окшогон ә, тормоз интеграциялар аркылуу ошол жерге биз кошулсак биз бирөөнүн этегин кармасак ә, биз бирөөнү ээрчисек биз бирөөгө оосок биз бирөөнүн көзүн жалдырасак анан биз өнүгөбүз дегенсипчи сен ошол эасти ошол москваны ошол пекинди же болбосо сырткы күчтөрдүнгө жалдырап жалтаңдагандай өзүңүн элиңе көзүң карасаң өзүңн элиңдин баягы потенциалын дараметин аңдасаң менин оюм боюнча бүгүнкү күндө биз дағы тезірек өнүгөбүз анткени үй бүлөсүн деп сыртқа кеткен иштеген канчалаган ә, мекендештерибиз бар э ә? тобокелчиликке ә, ә, карабай ишкердик менен алектенген қанча ишкерлерибиз бар мына екі жолу революция болду Екі жолу революция карабай ишкерлерибиз көшіп кеткен жоқ та. ошол іш орындары менен салықтары менен ишканалар менен бұл өлкөдө қалды да Мысалы, ошол қиыншылыққа карабай мысалы, журналистік коом жарандық коом мысалы, болған көйгөйлөрдү ашыққа чыгарып коркпой бүгүнкү күндө мындай бир коомдук бир процесс жүрүп жатат да а ошонун баарын бийлик көрбөй жатпайбы мен ыра болгонумдун себебим ошо да бу бир эле бийлик себеппи же жарандарда да кандайдыр жок албетте баарын эле бийликтен күтө берген дагы баарын эле бийликти бирөңчөй бийлик күнөөлүү жалаң гана бийлик күнөөлүү деген туура эмес мен мисалы жакында ошо бир нерсе уктум аябай мага жакты демократияны мыйзам анан кийин кандайдыр бир эрежелер сактап калбайт экен демократияны жетишкендикти ийгиликти өнүгүүнү жарандык аң сезим жарандардын умтулуусу сактап калат экен да ошондуктан биз жаңы тарыхыбызда көп учурларда ошол жарандар деле кайдыгер болдук мындай көп учурда биз баягы унчукпай туруп бердик мисалы көптөгөн нерселер болду мисалы жакында эле сузактагы болгон окуяны карайлы ал жерде абдан мындай ә, кайчылаш ә, маалыматтар келип атат бири бирине мисалы кээ бирөө айтып атат бул үй бүлө бүлөүнө аралашпаш керек деп атат кээ бирөө айтып жатат мисалы жакында эле келди ал жерден ошол айтып атат бул аял ошол эже баласы менен баягы адилеттүүлүктүн аркасынанаксын өзүнүн акысын коргоого даяр бирок колдойбу колдобойбу эл ошондон тартынып атышат анткени басым күчтүү ошол укук коргоо орган тарабынан ошол жерде эми баягы биз деген эл эмне дейт дегенди аябай эме кылабыз да маани беребиз ушундай нерселерде бурулайдын өлүмү мисалы сегизинчи мартта мисалы аялдар айымдарыбыз қу, уук укугун коргойбуз деп чыкты аларды камады штраф салды таратты көбүнчө биз унчукпай туруп бердик булардын баарын көбүнө мисалы азыркы эң өкүнүчтүү мисалы врачтарыбыз мына эки айдан бери кандай милициянын кызматкерлери кандай жан үрөп кызмат кылды аларга көрсө дагы эле акчасын бериле экен врачтардын алганына үч миң сом экен биз буга бийлик эми чаркы чамасы балким жетпей атат бирок биз ошолордун маселесин көтөргөнгө биз коом катары дагы буларга биз колдоо көрсөтпөй атабыз да а биз көрдүк жанагы грузияда арменияда же башка баягы украинада өзүнүн тагдырын жакшы бурулуштар жасап кеткен коомдорду коом ушундай баалыктардын аркасынан мындай катуу туруп берди колдоду ошондуктан бул жерде бизде ә, дагы күнөө бар бизде кээде мисалы туруп беребиз карап туруп беребиз ошонун оюунан биз тилекке каршы кээ бир жаман нерселерге да ортоктош болуп калат окшойбуз да бирок андай дей турган болсок бүгүнкү күндө мисалы тажадым деген акциялар болуп атат буга чейин өзүңүз деле катышып жүрңүз реакция деп анан эмнегедир буларга кандайдыр бир реакциялар болбой жатат да мындай бийлик же көрмөксөн калып атат же укмаксан калып атат жанагы сиз нәрселердің оқиялардың окуялардын болуп жарандардың жанагыдай өзүнүн пикирин билдирип ойын билдирип анан жанагыдай макул эместигин билдиргени абдан түшін бийлик бұл түшүнбөй атпайбы бул бұл митингке қаршы эле бул мага каршы тартып алайын деген бір баяғы ошондой бір ошон үшін аларга қыр көрсөтүп атат да мына митинг аттуунун барын кабыл алгысы бирок биздеги эң чоң балким ә, биздин трагедиябыз ә, жанагы эмнеге тормоз болуп атат анткени биз ә, отуз жылда эки революция көрдүк бирок барып барып эле кайра эле ошол каталарды кайталап атабыз да анан эмнеге ә, ә, баягы эки революцияга карабай ә, бул нерселер кайталанып атат себеби дегенде бизде өнүккөн өлкөлөрдө өзгөчө эң мындай жакшы көрүнүш болгон бийликтин бутактарынын тең салмактуулугу жок кайсы мисалы американы көрүп атабыз э трамп бірдеме дегенде сот же тыюу салып қойып атат же болбосо ошол жердеги жөнөкөй эле полициянын шефи президент мырза сіз унчукпай туруңуз деп айтканга дарамети жетіп атат да ал жерде бир адилеттүүлүк бир сот бар а бізде болсо баардык нерсе бийлик бутактары өзүнүн табиятына гана эмес жанагы жетинчи кабат барго ак үйдөгү ошол жетинчи кабат қабат аппарат дейбизби администрация дейбизби баардык бийлик бутактарды колбала кылгысы келип атат мен түсінбеймін эмнеге мурунгу баягы түшүнүктүү болчу беш жылдык бир мөөнөт бар болчу аны бүткөндөн кийин экинчи беш жылдык мөөнөткө мындай эске алыш керек ошонун тобокелчилиги бар ошон үчүн алар улантыш үчүн баарын көзөмөлдөш керек болчу азыр алты жылда да алты жылдан кийин сен кааласаң да каалабасаң да кетесиң эмнени бекемдейсиң сен ошон үчүн баягы мисалы бүгүнкү күндө кыргызстанда оппозиция барбы деп айта алабызбы айта албайбыз жок ата мекен эле жакында жакында шайлоонун алдында оппозиция болгонун жарыялады а буга чейин атамбаев дагы азыркы бийлик дагы саясий талааны тазалап атат да тазалап атат тазалап атат жаңы бир кыргыздан кыргыздын ичинен кыргызстандтардын ичинен баягы саясий лидерлердин өнүгп жетилип чыгуусуна уруксаат бербей а коом кантип өнүгөт оппозициянын бар болгону жогорку кеңештин парламент катары иштегени өкмөттүн көз карандысыз болгону өзгөчө соттордун мындай баягы өзүнүн табиятына карап мындай иштегени кимге зыян берет кимге зыян берет а бирок бизде баягы илгеритен келген инерция менен эле бүт баарын баягы кол бала кылып жогорку кеңеш да баш ийиш керек премьер дагы баш ийиш керек ляппай таксыр деп туруш керек соттун баары ошондо анан бул баягы өзү мындай өзүн мындай эме сезет окшойт да бир кепилдик сезет окшойт өзүнө бул эмненин көрсөткүчү бул комплекстин улуттук өксүк комплекстин көрсөткүчү да бул өзү саясий атаандаштыкка мен чыдабайм мен башым да жетпейт күчүм да жетпейт ага сен андан көрө мага баш ийип эмне десең да аткарып тур дегендин эле мындай жөнөкөй тил менен айткандагысы да биз бирок көрдүк го эл эмне үчүн жанагы революциялар жасады ушунун баары болсун деп да саясий атаандаштык болсун деп бийлик бутактарында тең салмактуулук болсун деп эң негизи сот адилеттүү болсун деп болбосо жанагындай митингке чыгуунун твиттерде жанагыее саясаттан башка жаза турган эчтеке жокпу оның баары болбойт эле да саясат мен ел жоқ болды, болды. менен эл иши деле жок болот болчу ак үй менен деле иши жок ар ким өзүнүн оокатын кылып атат бүгүнкү күнде байкап атабыз төкмө акыннан э ә, ооба ә, чейин базардан тиги саясатчына чейин баары бүт маселелерди айтып турат айтып атат да баардык маселелерди биз деген баягы барып барып эле бар, каякка такалып калып атат ак үйгө такалып калат мен ушунчалык кыргызстанда жашап жүрүп ушунчалык кыргыз президентке кайрылган санынын көптүгүн көргөн эмесмин баары эле көчөгө чыккан эле оозунда кеби болгон эле президентке кайрылып атат баягы эме болгон тиги зордук зомбулукка кабылган деле бир маселеси болгон эле маселесин сотто чече албаган баары келип эле президентке кайрылат да бул абдан жакшы эмес көрүнүш негизи бул мындайча айтканда президент чечет деп ошодон үмүттөнгөндүктөн үмүт кылгандыктан да булар булар ошол президенттин институту тилекке каршы биздеги бүт баягы былыктын баарын бышырган тарыхта бүт ушундай болуп келген былыктын баарын бышырган баарын башкарган баарын көзөмөлдөгөн бирок эчтекеге жооп бербеген бир институт да бүгүнкү күндө кыргызстандын алдындагы эң чоң тормоз институт ушул институт менин оюм боюнча да өнүгүүсүнө мындай жолтоо болуп мындай тилеп өлкөнүн жарандарынын дараметинин мындай толук ишке ашып чагылдырылуусуна ишке ашуусуна мындай тоскоол болгон институт бүгүн көрүнүп эле калды болбосо сот иштесе өкмөт иштесе социалдык жана саясий институттар иштесе элдер эмнеге президентке кайрылсын тоо мен маселени барып өзүмдүн жергиликтүү бийлигим менен чечип алам сот менен чечем бүгүнкү күндө сотко кайрылган канча ишкер бар азыр бизде жегілікті ишкер деле чет өлкөлүк ишкер деле ак үйдү тегеренип эле ушо президентке кайрылып қалды. да ачык эле аябай эле ачык айтасыз да бирок ачык айтқандан эч качан мындай тартынбайсыз э мындай коркпойсуз дагы бул билдирүүңүздөн кийин кандайдыр бир сизге эмелер болбойбу коркутуулар же болбосо кысым дегендей да эми жок ал эми мен ушул кээ бирде пикирлерими айтканда көбүнчө баягы жакындарым жоро жолдошторум абайла деген сөздү көп айтат дарегим ошону көп угам бул ушул өзү эле көрсөткүч эле абайла деген мен мисалы мыйзамсыз эчтеке кылган жокмун туурабы мен конституциянын берген укугун колдонуп өзүмдүн пикиримди макул эместигимди айтып атам мен сын айтып атам мен бир мыйзамды бузуп бир мындай кандай десем бир зордук зомбулук күч колдонгон жокмун туурабы мен бир жаман да чакырык жасаган жокмун ушунун айтканда эле абайла дегени биздин өлкөнүн тилекке каршы отуз жылдан кийин кайра эле ушул абалга келип калганын кейиштүү бир көрсөткүч да ошон үчүн бул жаман нерсе мен албетте менде деле баягы өзүмдүн жакын адамдарым бар бала чака ата эне үй бүлө дегендей бирок мен ушуну көп ойлоном да сиз сизге бир нерсе айтайынбы кыргызстанда абдан оорчундуу опурталдуу маселелер болгондо алдыңкы саптарда кимдер жүрөт айымдар жүрөт коркпой үрпөй маселени көтөрүп айтып анан кээде ойлоном да ушул өлкөбүз ушу айымдарга эле керек окшойт биздинчи бизде эркектер эркектермн арка планда да же унчукпай кутулабыз же карап беребиз эми ошол эми чын эле айымдарчалыкада биздин айымдарчалыккада жокпуз да анан эми корккондо мен мен бул өлкөнүн жаранымын мен өлкөмдөгү мен башка жерден келген жокмун өлкөмдөгү көйгөйлөрдү айтып атам мен жаран катары бийлик менен мындай биз келишим койгонбуз да мамлекет түзүп биз мамлекет түзөбүз биз силерди шайлайбыз силер чогулуп баары силер өзүңөрдүн милдетиңерди мен даг жаран катары өзүмдүн милдетимди аткарам деп Мен эң кооптондурган нерсе мен балдарым эртең кайсыл өлкөдө жашайды Қандай өлкөдө жашайды аябай ушундан мен мен каалаганым мен балдарым коркпой үркпөй башка жерден жакшы турмуш издебей ә, ал жак жакшы экен дебей өзүнүн мекенинде өзүнүн өлкөсүндө ата бабасын байырлаган өлкөсүндө жашаш керек да анда эгер биз ә, бир сөз айта албасак сын айта албасак анда кандай мен билбейм Бул, бул, атайнул, ойнул, ойнул, чипландал, не все места, бул, да или лай, табелы, и чуждый день гельген. Реакция, да? Она ими плачет отоснемала. Ордо Констракшн Групп. Жилой дом Эвергрин. Наш дом находится в экологически чистом районе. У нас есть для вас уникальные предложения. Жилой дом Эвергрин. Заходи и живи. бүгүнкү күндө мисалы чоң казат деген ушундай кыймылдар да түзүлүп атат да и ошондой эле ал жерде дагы аябай катуу бийликке ошондой эле эски чиновниктердин байлыгын кандай эмне иштерди жасап булардын баарын ачыкка чыгарган бир кыймыл түзүлүп атат да сиз бул кыймыл менен мындай иштешейин деп ойлодуңузбу себеби дегенде сиз сыяктуу эле көпчүлүк убакытта мындай пикирин ачык айткандар да ал жердечи эми ал кыймылдар мындай кыймылдар мыйзамды бузбагандан кийин көп эле Бұл бул ар бир өлкөдө саясий процесстин табигый бир көрүнүшү ошондуктан алар чыга берсин бирок жанагыдай бул эмнеге мындай улам эле баягы жанагындай мен айтып атпаймынбы кайрылуулар тажадым деген митинг деген бул эмненин көрсөткүчү бүгүнкү күндө бийлик коом менен коммуникация жүргүзбөй балким мен түшүнүп атам бийлик үчүн баардык нерсе оңой эмес өзгөчө могу акыркы окуялар пандемия аябай көрсөтүп койду биздин чыныгы акыбалыбызды да саламаттык сактоодо билим берүүдө биз өзүбүздү мындай күзгүгө карадык да көрсө биз ушундай экенбиз бийлик бийлик бүгүнкү ошондо мисалы ошол коронавирусту деле колдонуп мындай коомду бириктирип кетсе болот болчу туугандар мына бул бизге жеке бизге келген жок да өлкөнүн баардык эмелерине баары эле кыйналып атат ушундай келди келгиле чогуу иш аракет кылалы чогуу ушул душманды мындай жеңели десе болот болчу бирок эмне болду бийликтин бутагындагы жетекчилер мен кээде ойлойм ушу биздин жетекчилер дагы бир параллелдүү кыргызстанды башкарышат окшойт да мындай биз түшүнбөгөн да коом менен сүйлөшкөндөн качышат эми ал биздин коом да бул биздин үйд үй да биздин үйдүн ички маселеси да аны эртең эч ким кете албайт мындан баарыбыз биз бөлүнүп бөлүнө албайбыз коммуникация кыла албай коюшту да бүгүнкү жанагы талап коммуникация талабы жооп алуу талабы бир жактуу кетип атат коом бүгүнкү күндө бийликтен сурап атат суроо жиберип атат бирок жообун ала албай атат бийлик болсо бул баягы мен даже ә, примерно элестетем бул кандай болуп атат кандай маселе көтөрүлбөсө былтыйып унчукпай кутулушат да Бұл недір? Бұл не деп айтышат Бұл президенттин деңгээлиндеги маселе эмес деп айтышса керек Бұл бұл премьердің премьердин деңгээлиндеги маселе эмес мен аябай таң калганым біздің президент жанағы жеңил өнөр жай кесіптік күнін унутпайт аны құтықтайды. аны мен деле билбейт экенмин ушончо жүрүп ишкерлер мен демек болгон өлкө демип калабы бирдеме айтса Бұл бул мен үчүн кабыл алгыс элдешкис окуя мындай болмаш керек деп қойса мен жаран катары не деп ойлоном а біздің өлкө жетекшісі мұны билет екен демек бұл өлкөнүн күн тәртібінде бар екен демек біз мұны кабыл албай болбош керек екен деп кабыл алам а жанагы милиция айтып атпайбы тиги бул батыштын баалуулугу деп алдағы а жетекші мындайча айтканда шеф мындай деді демек бул мындай окуя кайталанбаш керек екен деп жарандар біз өлкө жетекчилигин мындай ориентир катары кабыл алабыз да а дейбиз да а бирок кабыл албай атса унчукпай атса этибарга албай атса демек ойлоном а бул жарандардын жөнөкөй жашоосу буларга көп деле кызыктуу эмес экен бир ак үй республикасы бар экен деп ойлойбуз да айткандарыңыз туура бирок бұлг... бул жерде командада да көп маселе жатат го дейм себеби дегенде ал кишинин сүйлөй турган сөзүнөн баштап Ө, бүтінде нәрсесі даярдалат да айтқанда айтканда командада да бір бир бір бир бар барбы сіздің ойыңызда Бұл мен айтып отқан нәрселердің көбү ошол командаға, мен бекерден жаңағы президенттік институт аппарат ә, деп да ба? мысалы мисалы ә, мен дағы жетекші болуп иштедим көп ишканаларда жетекчи болуп иштедим ә, мен өзүмдүн шама- шарқымды мен көзім жетет эмнеге көзім жетпейді мен ә, менеджер қатары бул ишкананын бай ийгилигине кызыктар киши катары өзүм көзүм жетпеген мээм жетпеген нерселерге менден акылдуу кишилерди топтогонго аракет кылам да себеби менде баягы түшүнүк бар сен менен иштеген кесиптештериң ошол ишкананын ийгилигине ийгилигине түрткү болот да сени менен иштеген кызматкер сенин кызматкериң же ошол ишкананы өстүрөт же чөктүрөт муну бул бизнестин бир эрежеси да ошондуктан тегерегиме менден акылдуу мага жардам берген ә, мени кырдаал кыйын ә, кырдаалга кабылдырбай турган алдыга ә, сүрөй турган кишилерди топтогонго аракет ұрған кылам да алкан мисалы ә, президенттин дагы премьердин дагы башкарып атканына мына үч жылда болду эми жаңы деп эсептейли экономика боюнча ким кеңеш берет мисалы мен муну көп сурадым аябай билбейбиз биз бүгүнкү күндө кыргызстандын экономикасына өлкө жетекчисине кеңешти ким берет мисалы бизде ә, баягы аналитикалык институттар барбы ошолорду колдогон жок мен билгеним жок бир ниси бар ал дагы мындай ә, өзүнүн эмесин аткарбаган и экинчиси андай көрүнүктүү дагы специалисттерди ә, биз көрө албайбыз да чыгып баягы макала жазып же болбосо а ушул киши жанында жандоочу жакшы жандоочу бар экен бул жакшы жандоочу кийк атырат деген кишилер дагы жок ко эсе да команданы топто эми ал кишинин өзүнүн эрки да өзүнүн өзүнүн да эми бирок башка өлкілерді өнүккөн өлкөлөрдө эмелерди сырттан менеджер алып келип иштетсе болады да сөзсүз да кеңешчи катары сөзсүз да ооба мисалыг биздин эле жакын тарыхыбызда биринчи ошондой кылган өлкө жетекчилер ошондой кеңешчилерди алып иштеген да эми бул бул дүйнөлүк практика да муну бизден өнүккөн өлкөлөр деле кылып атпайбы мундан эмнесинен тартынабыз биз деген эгер ә, ал келип баалулук кошо турган болсо жардам бере ала турган болсо эмнеге болбосун анан баягы жанагы эң эле баягы жаман нерсе ошо сын айтсаң эле же болбосо саясий бир билдирүү жазсаң же болбосо өзүңдүн оюңу айтсаң эле баягы келип эле сен бийликке баягы Birlikte çıktın dedin. Birlikte birlikte iyi olgun geliyor tağ. ne de? O şentil o zaman ne çap salıcat görünüyor çünkü. Yok bu kavala olsun ne istedim. Bundan bize bu sayesi madeniyetten biz ötüşümüz gerek. Anda bizge kanday hükümet gerek de. Bizge konstitüsyonda cazbe kanday hükmet gerek. Canlı nersi öyle bir tapas gerek. Biz bunda gol atmayız bu. Görünüyor bayağı bir golümüz menen туура нерселерди жарыялап туура нерселерди айтып экинчи колубуз менен баягы өзүбүздүн ичибиздеги чыныгы баягы табиятыбызды чагылдырып атпайбызбы бізде декларация кылып келген шайлоодо айтылған, сөз берілген, башындагы билдирилген нерселерди мисалы жасашыбыз керек башка аябай мындай бир нерсе ойлоп табуунун да кереги жок ар бир бийлик соттун өкмөттүн президент институттун жана табияты кандай болсо ошондой эле ә, иш жүргүзүү керек да Кандай кандайболо а биз жаңы жакшы баштап эле анан баягы деп эле ә, жакшы ә, баштап эле анан ар жагы ә, такыр кыйшайып кетип отпайбызбы? ошол жагы болоп анан кыйшайып кеткенде оңдой эле десек анан жаман көрүнүп эле анан бул баягы бийликтиге баргысы келип атат депутат болгусу келип атат саясий амбициясы бар экен деп эле ә, анан чаап кысып ар кайсы гейттердин баарын жасап атышпайбы эми азыр бүгүнкү күндө ата мекен менен ата мекен бир канча ә, саясат жаш саясатчылар ошондой эле эски саясатчылары бириктирип жаңы дем деп мындай түзүлдү да булардан сиздин үмүтүңүз кандай менин үмүтүм ә, чоң себеби дегенде абдан көп сынга кабылып атышат ә, булар деген баягы элдешкис душмандар баягы кадимки сырт кыргыздын бир сырттан келген душманы менен башка бир душмандар биригип алгандай да бүгүнкү күндө булар биздеги ушу биздин күткөн өзгөчө жаштардын күткөн бир моделди бүгүн ишке ашырып атышат да мисалы ар кандай өзгөчөлүктөргө айырмачылыктарга карабай бириге алышты бул абдан чоң жетишкендик жашына карабай мисалы бүгүнкү күндө ошол ошол башындагы жанагы текебаевка сариковго окшогондор арка планга өтүп мындай жаштарды алдыга чыгарып Şunday bu Kırgızmada tar sayesi tarhında ancak mıcaca görünüyor bugün e, nerede de görünüşte. Şunçun e, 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 bu abdan ideal du bir nesnemiz yok. Cenagday apazitse kendi cariyalaştı. E, bizde apazitse çok bolcu. E, anan e, bu cilde bar uzdale bilinç çıkıtken oy daro e, tige bular çok erkenmiş ki bayağı e, çoğulu anan andan aran, kadet, çok. менин оюмча булар бул жердеги баягы лидерлери ошол жерге катышып көргөнчө булар андан ары бул жанагы ой мүдөө максаттарыны ошол киргенден кийин дагы дагы күчтөнүп алып кетет деген үмүт бар да жаштарды алдыга сүрөп чыгат деп айтып атпайсызбы ата мекендичи бирок чындыгында э булар бул жаштарды артында туруп буларды колдоп колдойт деп ишенесизби же болбосо шайлоодо кандайдыр бир добуш алып келе албай калса аларды сатып кетпейби эми аны албетте мен биле албайм биле албайм бирок жанагы кошулуп аткан жаштардын карап мисалы ошол эле жанар акаев седек качкынбай элдар абакиров мен билген тааныгандардан булар андай мындай бир бирдемеге инструмент болуп же бирдемеге мындай кандай деп айтсам макул болуп ушундай утурумдук нерсеге макул болуп ә, кетчү кишилер эмесго дейм булар ә, баягы ә, менин билгеним аларды көргөнүм сүйлөшкөнүм соц тармактар жазган пикирлери боюнча ушул өлкөдө бир нерсе өзгөртөлү деген жаштар да өзгөртөлү жашып аттанган жаштар булар деле ә, билип атат ә, ә, тобокелчиликтерди менин оюмчачы бизде саясатка аттануунун тобокелчилиги көп да бекеринен жанагы текебаев айткан эмес да эгер силер көп нерсеге макул болсоңор анда аттангыла депчи ошонун баарын көрүп сезип атат анан бул жерде кыргызстанда азыр фикс идея болуп калбадыбы жанар акаева айткандай кыргызстанн тиги үч жарым миллиону тиги депутат болгону қалайды, алған эки жарым тиги президент болгону каалайт деген Мен оюмча бул бир аз башка платформа да башка бир платформа учурда алар кандай максаттарга жетет жетпейт ал өзүнчө маселе бирок ал учурдагы эле ушул процесстин башталышы ушул бийлик оппозиция болуп чыгышы ушул жердеги азыркы мисалы кээ бир нерселерди ачыкка чыгарып аткандар деле абдан мен ойлойм бул кыргыз элине мындай коомчулугуна демократиянын өнүгүүсүнө кандайдыр бир салым кошот туруштук бере алабы бере албайбы ал өзүнчө маселе эми ан тарых көрсөтөт да сизге кандайдыр бир сунуштар келсе мамлекет менен мисалы чыкырса барып иштейт белеңиз мурун балким чыкырса бармакмын иштемекмин бирок азыр мен барбайм себеби дегенде ал жерге мен могу сиз айткандай жанагы ишкерлер менен иштеп жүрүп массалык маалымат каражаттарында иштеп жүрүп абдан көп бийлик органдары менен иштедим да бир нерсеге көзүм жетти сен ал жерге барсаң сен деле винтик болуп каласың бурама болуп каласың да ал жердечи маанилүү бурама бирок бурама болуп каласың бир нерсе өзгөртүүгө күч жетпейт анткени бизде кыргызстанда өзгөртүүнүн бир гана кишиге өз каранды ким ал ал сооронбай жээнбеков президент болду сиз эми толгонайды ошондой эле өкмөт башчынын пресс катчылары менен мындай мамилеңиз дегенде мындай сүйлөшүп кандайдыр бир диалогторуңуз бар да и ушулар менен да бул маселелерди сүйлөштүңүзбү алар менен иш боюнча абдан мындай бир топ иштештик ошол эле биз деле эми сындаганыбызга карабай баарыбир биз өлкөнүн жараныбыз да биз да жакшыга салым кошкубуз келет Бір топ жакшы нерселерди мисалы мен массалык маалымат каражаттарында иштеп турганда ишкерлер менен иштеп турганда дайыма бийликтин жакшы жагыны алдыга чыгарып колдойт бул бизди колдойт ишкерлерди колдойт сөз эркиндигин колдойт элге жакшылык кылат деген бир таризде баягы көп жакшы демилгелерин сөзсүз бересиң да эми жаман бере бербейсиң да кечке элечи анткени ә, сен дагы ушул кайыктын ичиндесиң да бирок бул жанагы биздин ушул ә, ә, президенттин ә, өкмөттүн институттары ә, жарандар менен кандай коммуникация курса ә, массалык маалымат каражаттары менен деле коммуникация курат өзіңіз азыр эмне менен алектенип азыр мен Ӓ… Ӈ, азыр мен баягыл жаңы бир долбоорду ойлонуп атам мен акыркы ушул пандемияда бір нәрсені көрдім пандемия көп көйгөйлөрдү ачпадыбы оба ачык айкын көрсөтүп койду да анан жаңағы сіз берген суроолорду мен деле көп түйшөлтөт аябай эмнеге өнүкпөйбүз эмнеге жарандар кайдыгер биз кээде улут катары деле кээде мындай таштандыны дагы таштагандан кээде ушундан қаған эмебиз да таштандыны дагы ордуна тигияка таштай албайбыз таштап коебуз эмнеге мындай бул деп ойлонуп атам менин оюмча көп нерсе үй бүлөдөн башталат экен баягы үй бүлөдө биз мисалы эки ай камалып калбадыкпы мен ошондо мен келинчегимди да мындай жакындан тааныдым балдарымды дагы мындай жаңы көргөндөй болдум алардын сабагындагы абалын мен меніон... ошол жерде көрдүм да онлайн деген окудум ошо мындай үй бир ичинде камалып эч жака чыга албай анан үчөөбүз мажбур бир коммуникацияга бардык да анан мен ошол жерде кошуналарымды деле көрүп аттым да аякта ызы чуу мен аябай кызыктуу нерсе айтайын баягы биз келинчегим экөөбүз үй бүлөлүк бекемдөө боюнча семинар көрүп атып урушуп кеттик да мени аябай ушул ойлондурду да анан эмеде көп нерсе үй бүлөдөн башталат экенин көрдүм анан үй бүлө мисалы келинчегиң менен кантип сөйлесу керек балаңмен менен сөйлесу керек ушул нерселер мен мындай карасаңар жашоонун эч бир жеринде үйрөтпөйт экен эч ким мектепте дагы үйрөтпөйт экен университет де үйрөтпөйт экен үй бүлөңдө дагы үйрөтпөйт экен атанын бир модели бар экен эчтекеге аралашпаган бизде жанагындай президент катары анча мынча майда чүйдөгө кирлигишпеген мындай киши катары анан каяктан үйрөнүшүбүз керек бирок айтып атабыз бул үй бүлө маанилүү бала тарбиялоо эң маанилүү жашоодог нерсе анан ушул нерсени мен бир социалдык долбоор катары баштап анан үй бүлөдө баягы турмуш куруу үй бүлөнү бекемдөө анан бала тарбиялоо боюнча бир бизнес моделге ылайыкташтырып бир долбоор баштайын деп атам мына кадимкидей сертификат берип бул жерде насихат эмес үй бүлө жакшы болуш керек анан ыймандуу болуш керек эмес коммуникацияны үйрөтүү сүйлөшүүнү үйрөтүү көйгөйдү чече билүүнү үйрөтүү ушулардын баарын деген мындай бир күч тазалагандай четинен баштасак үй бүлөдөгү маселелерди дагы кыргыздар ачык айта бербейт экен сырттан карасаң идеалдуу үй бүлө мисалы менин үй бүлөм деле элдер ойлойт идеалдуу деп бирок толгон токой таракандарыбыз бар да эми баарыбыз эле баарыбыз эле бар да ошол нерселерди биз ачыкка чыгарбайт экенбиз сүйлөшпөйт экенбиз көйгөй чыкканда дагы кайрыла турган дарегибиз жок мисалы чубак аже маралда программаны көп алып барат суроолордун жарымы жанагы турмуштук маселелер да менин күйөөм мынтип койду жолдошум мынтип койду анан айым мындай анан кайын журт анан балекет элекен

эми сиз көптөгөн өлкөлөргө даг саякат кылдыңыз анан бир мындай нерсени айткансыз да жана японияда аябай тасирленип келгенсиз да э ошондой жагыңыз бар эле да маршруткага чыкканда коомдук транспортко чыкканда алар аябай күлүп жылмайып тааныбаса да тааныса да салам берип анан сиз кыргызстанга ушул нерсени бир жайылтайын деп аракет кылдыңыз да анан салам бердиңиз бирок сизге кандай эмелер болгон мен реакция болгон да мында делечи мен ушу

бир итальянец жанагы москванын метросуна түшө коюп анан караса дейт менде дейт бир нерсе болду дейт баягы метродогулардын баары мындай бир жанагы электрический стулга алып бараткандай дейт баарын дейт ошондой алып баратканда баары маанай биздин кыргыздар дагы бири бирибизге жылмайбайбыз да жылмайсак чөнтөгүбүздөн акча алып койгондой эле алып кое тургандай эле же болбосо ушундай сезиле берет да жакындарыбызга да жылмайбайбыз биз маралда бир долбоор жүргүзгөнбүз баягы апаңа мисалы мен сени сүйөм деп айт десең баягы мен сени сүйөм деп айтканда апалар сураган да көбүнчөчү ай эмне болду тынчылык элеби депчи биз ушундай эмоциябызды жакындарыбызга билдирген анан мен ошол японияга барганда баягы жылмайууну америкага барганда ошо жылмаюуну аябай көп көрүп анан биякта аракеттеп анан бир эмеге өзүм келгенден кийин ошого шыктанып ошонун күүсү менен анан парковкага отурдум дагы анан баягы кышта келгем да анан машинени жылытасың да бир үч беш мүнөт анан отуруп анан баягы парковкаға кирип аткандардын баарына жылмайып аттым да анан жылмайып атсам баягы кишилер мынтип токтойт дагы анан мынтип өзін қарашады да жер ачылып калгандай би анан аябай кызыктуу бир эме да анан екіншісі мен коомдук транспортко мингенде дагы ошону баягы келип саламатсызбы деп мындай жылмайсам елдің баары маа башка бир жерден келгендей карашты да ошондон мен саламдашпай калдым ошоно токтоттум ошондон кийин бирок ошо жылмаюу бирок жылмайсаң сенден бирдеме күткөндөй же сага биз алй ою бир эмес экенин мындай башкача экениндеп ойлойт окшойт да ошол нерсе бизде эмнеге болбосун да жылмаюу деп биз динде дагы бар да бул садака деп билебиз анан бул жакшы мүнөз деп дагы билебиз бул жакшы маанай тартуулайт жазгы маанай тартуулайт бирок биз ушундай нерселерден баягы качат экенбиз да